Ассалам алейкум, достор! Назарыңыздарда Kia K3 1.6 объемдогу бензин. Урматтуу жамаат, машина апапакай сонун түстө. Көрүп жатканыңыздардай, сырткы абалы менен бүт баардыгын тааныштыралы. Оң жак тарабына келе турган болсок, өтө грубый, эч нерсеси жок. Баллонун протекторуна келе турган болсок, 70-80% бар. Арт жагы болсом, бул жагы дагы 90% бар экен, достор. Так, бесключевой доступтары полный каралган экен. Боковой моундай повторитель поворотниктер дагы каралган дегендей. Так, бул жактары баардыгы жакшы. Арка жагына келе турган болсок, задний стоптор баардыгы жакшы, задний камера, задний парктрониктер баардыгы аябай жакшы абалда. Так, бул жак тарабына келе турган болсок, урматтуу жамаат, заводской стикерлер көзгө илинди, аябай жакшы абалда турат. Болгону монобул жерде порогто көрүп атасыңар. Бир жерден чыгып атып, буруп атып, уруп алса керек. Ошол жерде порогунда бир аз ошо кырылган жери бар экен, достор. Бирок ошол боюнча деле айдасаңар болот. Эч кандай маселе эмес булчу. Машинанын заменасы боюнча бир гана ушул крыланын болту буралган экен, достор. Бирок капоттун болту дагы буралган, бирок заводской герметикте, заводской стикерде турат, алдыда көрсөтөбүз. Бул деген сөз, заводской стикер турса, бул эми өзүнүн немеси, капоту деп эсептейбиз да биз. Бирок болту буралып турат. Может, оңдоп түздөү учурунда бурап алып, кайра кадаган деген ой пикир келди, достор. Алдыңкы решеткалары, могу алдындагы полный фаралары, туманниктери баардыгы бүтүн, жакшы абалда. Лобовой стеклосу баардыгы бүтүн, крышасы баардыгы бүтүн, достор. Так, ичине келе турган болсок, полный электропакет, 2021 03-ай. Сиденьянын абалдары аябай жакшы абалда экен, достор, мына көрүп атканыңыздардай. Потолоктору таптаза, жакшы абалда. Кожаный руль. Мультируль, круиз контроль, голосовое управление полный бар. Удержание полоса, антизанос жана башка опциялары. Так, 101 миң родной пробегте, чекпеги, эч нерсеси жаңы эмес. Бул жакта штатный монитору, эки жактуу климат контроль, старт стоп, подогрев сидений эки тарапта тең бар, драйв мод. Машинада үч режим бар: комфорт, эко, смарт режимдеринде жүрөт, достор. Машинанын ошондой эле эки ачкычы бар комплектинде, көрүп атканыңыздардай. USB порттор жана башкалары баардыгы бар. Коробканын иштештери албетте аябай жакшы иштейт, эч кандай бир маселе жок. Штатный монитор, задний камералар аябай тунук, таза алып берип аткан учуру, достор. Жана ошондой эле подлокотниктери, подстаканниктери баардыгы жакшы абалда. Могуну болсо мындай кылып кадап коюптур. Видеорегистраторлору полный рабочий, иштеп аткан кербези. Алдыңкы жана артында видеорегистраторлору бар. Алдыңкы пена немеси, торпеда полный жакшы абалда. Так, бул жакта пассажирный сиденье дагы аябай жакшы абалда, достор. Бул жактары дагы аябай жакшы экен, буюрса. Так, эч кандай могул жерде, достор, көрүп аткан болсоңуздар, даже могунун немесин сыйрган эмес экен да эшиктинчи. Аркасында адам отурган эмес окшойт, пленкасы сыйрылып атыптыр. Мына, көрүп атасыңарбы, пленкасы сыйрылып атыптыр. Аркаңкы сиденьянын абалдары да өтө жакшы. Бул жактарында да пленкалар сыйрылган эмес экен, достор. Сиденьялар аябай жакшы абалда сакталган, айдалган, достор. Жана ачылбайт экен. Так, и могул жеринде да бир аз кырылып кеткен дейин десем, бул жөн эле кир экен, кечиресиздер. Мына, бирок кичине кырылыптыр, көп эмес. Так, багажына келе турган болсок, задний камера, стоптор таза. Бул жактары полный заводской герметик, заводской стикер, заводской герметик, заводской стикер. Казандары полный, насостору полный бар, заводской стикер. Казандары, заводской герметик, заводской стикер, полный таза, жакшы абалда. Бул жактары да жакшы. Бул жагындагы немеси сыйрылып атыптыр, барганда сыйрыйсыздар, достор. Пленкалары сыйрылбек, аябай жакшы, адам отурган эмес. Отурган эмес дегенде, мынаны карасаңар, мына, колдонулбаганы көрүнүп эле турат. Сиденье вообще мощный боюнча, достор. Так, бесключевой доступтар каралган, дверной карталар полный таза, жакшы абалда, баардыгы жакшы. Ошол, достор, главный дөңгөлөктөрү мощный экен да, барганда алгандын кереги жок. Фаралар дагы мындай простой эмес, мощный, жакшы фаралар да экен. Негизи эле комплектациясы жакшы экен да. Кожаный руль, мультируль, круиз контроль, голосовое управление бар, подогрев сиденья бар, двухзонный климат, штатный монитор, удвоенная полоса, полный баардыгы эле каралган да. Так, под капотом у нас. Так, бул жагында полный заводской герметик, заводской стикер. И мына бул жерде заводской стикер, достор. Могу болтты айтып атам да, болт буралган, бирок заводской стикерде. Могул жерде крыланын болту буралган, бул жак крыланын болту буралган эмес. Бул жактар чашкалар полный заводской герметик, заводской стикер. Бул жагында чашкалар дагы заводской герметик, заводской стикер. Лонжерондор полный жакшы. Крыланы алмаштырганда могул жердеги герметиктерди дагы алмаштырган окшойт да. Могулар дагы бир аз мындай ээрип кеткендей да. Так, ушул жери эле болбосо, бул жактары полный таза, жакшы абалда. Мотор ровный, идеальный иштеп атат, эч кандай маяккан, жылжыган жерлери жок, достор. Полный таза, жакшы машина. Кимге кызык болгон болсо, байланышыңыздар. 100 000 пробег менен жакшы комплектацияда Kia K3 чыгып калды, 1.6 объем, бензин. Ассаламу алейкум.